Ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, алыстан жакындан көрүп жаткан биздин сүйүктүү мекендештер, саламатсыздарбы? 30 июль 2024 жыл, Бишкек шаары, кечки курстарды көрмөкчүбүз. Курс кандай болуп жатат? Оң тарапта подписаться кнопкасы бар, ошону басып, бизге катталып, видеого лайк басканды унутпаңыздар. Бишкек шаары, анда кеттик, достор. Эки обменканы бир көрөбүз. Усман Финанс, бул жерде доллар 83 сом 60 тыйын, мына көрүп турасыздар. Рубль 09.56, фунт 100 сом. Бул жерде доллар 83 сом 60 тыйын, евро 90 сом, рубль 09.48, 0.94 10,8 тыйын. Бул жерде рубль сатып атыптыр, бул обменкада 96,3 тыйындан. Ордо Финанс, бул жерде доллар 83 сом 60 тыйын, евро 90 сом 50 тыйын, рубль 09.58, фунт 107 сом. Бул эки обменканы бир көрөбүз. Доллар 83 сом 60 тыйын Манистримде, евро 90 сом 20 тыйын, рубль 09.59, 0.959 тыйын экен, фунт 105 сом. Достор, Мурас акча алмаштыруу жайын көрүп алыңыздар. Бул жерде доллар 83 сом 60 тыйын, рубль 09.58, 0.958 тыйын. Гранд Кэш, туугандар, доллар 83 сом 60 тыйын, рубль 09.46, 0.946 тыйын, сатуу 0.961 тыйын. Бул жерде рубль ылдый болуп атат алынышы, сатылышы арзан. Значит, бул жерде рубль сатылып атат деген деп кабыл аласыздар. Сайз ЛТД, бул жерде доллар 83 сом 60 тыйын, евро 90 сом, рубль 09.59, 0.959 тыйын. Бул жерде рубльди алып жатат өйдөрөөк. Бул обменкада дагы рубль жогору, туугандар. Доллар 83 сом 60 тыйын, рубль 09.59, 0.959 тыйын. Мына, кечки курстар ушундай болду. Саат 21:30га карата көрдүңүздөр. Ой пикир комментарий калтырыңыздар. Тапканыңыздарга береке берсин. Сиздер менен канал автору Данияр болду. Кечиңиздер көңүлдүү улансын.